Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байту каналынын катталуучулары! Бүгүн 6-март 2022-жыл. Биз Куршап айылында сатылуучу ат боюнча маалымат бергени келдик, агалар. Мына ушул ат сатылат. Куршаптагы улакчылардын баардыгы эле жакшы билет. Бул өзүбүздүн мына ушул Башкүр аканын аты. Азыр ушул ат боюнча бир чекеден кыскача маалымат беребиз, укам. Ассалому алейкум, укам. Алейкум. Атты сатууга чыгардыңар буюрса. Ооба. Азыр Башкүр аканын өзү жок болгонуна байланыштуу ушул укасы ат боюнча өзү көрсөтүп, өзү дагы бир маалымат бермекчи. Укабыз өзү атты ушул укабыз эле карайт экен. Азыр ушул ат боюнча бир четтен сурайлы. Жашы канча болду, укам? 5 асый. 5 асый болду аттын жашы, а? 5 асый. Улагы, үйүрү кандай? Гарантия. Улагы, үйүрүнө гарантия. Улак, үйүрүнө гарантия дейт. Мына туруштарын дагы караңыздар, формалары жайында экен. Мына казыктары кандай, укам? Эч бир Жайында, сонун. томук сомук андай эмеси жок, жайында. Мына көкүрөктөрүн көрүңүздөр, казыктарын дагы көрүңүздөр. Мына өзү формасына чыгып, эме болуп, сонун болуп калыптыр, агалар. Андан кийин мындай кылыктары жокпу, укам? Жок, кылыктар жок. Кылыктары жок, тиштеп алып качуу андай эмеси жок, а? Жок. Жакшы, жоош дагы экен, а? Анан ооздору кандай, оозу? Жумшак. Жумшак, оозу жумшак дейт. Ордунан бир мындай айландырып койчу, поворотторун көрөлү, укам. Бияка буруп коем, эки жака, а? Көрүп кызыккандар дагы байланышсаңыздар болот. Эми ошол жака бир журкатып койгон, укам, журкагандарын көрөлү. Көрдүңүздөрбү, журкап кетип атканын? Өздөрү дагы бир көрүп баа берсеңиздер болот. Баа берип, андан кийин кызыккандар ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Агаларыбызга байланышып, дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот, агалар. Көрдүңүздөрбү, келатканын? Чынында жаңы алып саткан боюнча көрүңүздөр. Бул кандай соорундарға таштап жүргөн, укам? Машина, тай, кой, баардыгына. Машина, тай, койго баарына таштаган. Топко кириштери дагы кандай, укам? Топко кирип, чыгышы, кириши жакшы. Топко кирип чыгышы жакшы. Жакшы дейт топко кириши. Мына көрүңүздөр, негизи мындай карасаңыздар, мындай өзүндө бир мындай эмеси бар экен. Мындай караганда эле сүрү дагы бар, ушундай ат көрүнөт экен, көрүңүздөр. Кличкасы кандай дедим, укам? Акжал. Акжал. Кличкасы Акжал экен, агалар. Көрүңүздөр, Акжал деп койгон экен Башкүр акабыз. Андан кийин мынау чынында мындай караганда эле формасы дагы, көрүнүшү дагы жакшы ат экен, агалар. Мындай мынакай эми акырын басырчы, басыгын көрөлү, а? Көрүп, басыгын көрүп дагы баа берсеңиздер болот. Өзүңүздөр көрүп, бир кызыккандар буюрса ушул экрандагы номерлерге байланышасыздар. Азыр өзүнүн дагы эмесин. Эми, укам, баасы канча болуп атат? 500 000 кеми бар. 500 000 сом кеми бар. Кеми бар дейт 500 000. Караңыздар, буюрса кызыккандар дагы толугураак маалымат алсаңыз болот. Азыр биз арт жагынан соорларын, формаларын да мындай көрсөтүп коелу. Мына көрүңүздөр, көрдүңүздөрбү? Мына үстүн дагы мындай кылып көрсөтүп коелу. Кызыккандар буюрса көрүп байланышасыздар, агалар. Мына капталдап турайын, ошол жака дагы бир жургатып коесуң, укам, а? Каптал жагынан көрсөтүп коелу. Бер, кетти. Буюрса көрүп кызыккандар ушул Башкүр аканын номерине дагы, ушул номерлерге дагы байланышсаңыздар болот. Байланышып дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот, агалар. Көрдүңүздөрбү? Сен өзүң эле карайсың, укам, негизи, а? Бул баягындай чоң кичине тандабайт экен да, боло берет, а? Мындай жаш балдарга эме кылбайт экен, а? Жакшы карай берсе да болот экен. Чоңдор дагы, жаш балдар дагы карай бере турган ат экен, агалар. Буюрса ушул экрандагы номерлерге агабызга байланышасыздар. Байланышып дагы ат боюнча толугураак маалымат алсаңыздар болот. Бул Куршап айылындагы центральный көчөнүн боюнда эле Башкүр аканын үйү, көпчүлүк билет. Байланышып дагы толугураак маалымат алсаңыздар болот. Рахмат, укам, сага дагы ден соолукта бол, тынч бол. Мына ушундайлар, биз бүгүн Куршаптагы ат боюнча маалымат алып көрсөткөн аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.